Ассалам алейкум, кандайсыңар, менин кымбаттуу подписчиктерим? Көптөн бери видео тарта элек элем, тартып коеюн деп. Так, заказдарды бир көргөзүп коеюнчу. Так, мындай кылып көргөзүп коеюн. Могу жуманы көрдүңөрбү? Бир жумада 12 900 бонус алыпмын. Бул бир айдыкы, январь ичи да, январь ушундай неделя бонус алган экенмин. Декабрь экен бул. Иш ушундай болуп атат, иш жакшы эле, кудайга шүгүр. Так, күндүкү, могу күнү бонус алган күнүм экен. Мына, иш, кудайга шүгүр, иш жакшы эле болуп атат. Так, максат башка нерсе. Неме жөнүндө көргөзөйүн дедим эле? Мына, короче, мындай дворник алдым да. Эми кыш бүтүп калып атат. Бул, кудай кааласа, может, көрүп калсаңар, эмди жылкыга пайда бериши мүмкүн. Ошого көргөзүп коеюн дедим да. Кудай кааласа, эмди жыл көрсөңөр, жардам тийип калса керек. Мындай дворник алдым, баягындай тоңбойт экен, кар жармашпайчы, ошол жагы жакшы экен. Азыр чыгып туруп дворникти да көргөзүп коем. Короче, раса мындай шамал болуп, кар жаап атканда дворниктер тоңуп кала берет да. Анан бул жакшы экен дворникчи. Мындай көрүнүп атабы? Мына, сыртынан мындай капталып тур дагы, баягы кар жармаша турган жери жок экен да. Кар жармашпайт экен, кар туруп калбайт дворникке. Кичине кар туруп калат эми, бул нормально эле, бул таза эле арчып атат да. Ушундай алып койдум эле. Мына, ушул фирманыкын алдым, японский деп турат. Чындап каяктан чыкканын билбейм, бирок мага жакты да. Озондон алдым. Экөө почти 1800бү, 1700бү болду. Мындай дворниктен алып коюп алсаңар, жакшы жардам берет экен ушундай. Так, ошону айтып коеюн дедим эле. Эми билбегендер билип алгыла депчи. Дворниктен кыйналасың го, таксисттер. Менде эле бул дворник көптөн бери эле бар экен, бирок мен эми эле билдим да. Быйыл билип, бир досум алган экен, ошодон көрүп, анан кийин алдым да. Ушундай, туугандар. А мынаны дагы көргөзүп коеюн. 14 000 бонус берген. Берки бонуска жеткенден кийинчи 130 заказ менен берди эле. Азыр мына, так, 111ин кылыпмын, дагы 2 күн калды. Кудай кааласа, 2 күнгө 19 дейт. Бүгүн чыгып беш заказ кылдым. Ал жерде алты көргөзүп турган, ал кечээ 12ден кийин бир заказ кылгам да. А заказ слабый болуп атат азыр, өтө элечи заказ слабый болуп атат. Мынакей, карасаңар күндөрдү. Так, че то жакшы көргөзбөй атат да. Аны фокусировать этти, жакшы болбой атат заказ. Количество заказды жакшы эле кылып атабыз, кудайга шүгүр. Ошо, туугандар, ошону айтып коеюн дедим эле. Дворник жөнүндө айтып коеюн деп. Жакшы дворник экен, дворниктен алып коюп алгыла.